Ушу She Starts бүгүнкү күндө ушул негизи эле айыл жергесинде жашаган ишкер аялдарды колдоп, аларга ушундай окутууларды, өзүнүн ишкердигин өнүктүрүүгө, өзүнүн инсандыгын өнүктүрүүгө арналган окутууларды өткөрүп келет. Тренингдин эң негизги максаты болуп, бул туризм тармагында эмгектенген айылдагы, айыл аймактагы жаштардын, аялдардын санариптик көндөмдөрүн жогорулатууга негизделген. Чтобы туристы больше приезжали именно в Кочкор, нужно, чтобы местные жители, молодежь, женщины знали, как их встречать, как принимать заказы от них, да, как их здесь размещать, как о себе заявлять больше в интернет-пространстве. Вот представьте себе. Что первое вышло? Booking.com, ребят, смотри. Это говорит о том, что Booking.com, помните, я вам говорила, Booking.com, Google и TripAdvisor, что они? Агентство бул Кыргызстанда эң биринчи интернет реклама. Көп сүйлөшөбүз. Бүгүн бизде абдан Фамилиям Бекказиева Рахима. Ысык-Көлдө турист болсом, Батай айылында. Ошо тренинг эмеңер аябай жакты. Ошол жаңы сиздер берген билимдерди алып, ошону туура багытка.